Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан бир туугандар! Биз бүгүн Морская метросундагы Зарина эжекебиздин дүкөнүнө келип калдык. Спецодежда сатат бул жерде, билесиздер. Мен мурдагыда кирзовый үтүктөрдү аябай көп кел деп жарнама кылганда, катуу просмотр алган. Чындыгындачы, мунусунда дагы арзан баада, оптом келген баасына эле берип коем деп атат. 2,5 миңден болуптур, туугандар. Аябай көп кирзовый үтүктөр бар. Хумтонун спецодеждаларына, мына бут кийимдерине дагы арзандатуу башталды. Кыргыз сомуна 3800 эле болот экен. Туугандар, бизден алыстабай туруңуздар, бүгүнкү видеобуз аябай кызыктуу болот деген ишеничтебиз. Чындыгында арзандатуудан пайдаланып калыңыздар. Морскаянын алтынчы выходу, туугандар. Чыккандан кийин эле Таганкада могу торговый центрди көрөсүздөр, Бургер Кинг деп жазылып турат го, ошонун үстүндөгү магазин Зарина эжекебиздин магазини, туугандар. Бул торговый центрдин артында парковкасы бар. Кааласаңыздар, мына торговый центрдин мына жамбашына чыгып койсоңуздар болот экен. 9дан 9га чейин иштейт. Россия бойлоп баардык областтарга доставкасы бар. Кыргызстандан алдыргандар дагы болуптур, туугандар. Кыргызстанга дагы салышат. Кеттик анда. Мына ушул жерден киресиздер. Эл менен амандашып, мен кийимдеримдин бири айтты белчи баларына. Саламатсыздарбы! Үстүңдөгү куртка, бул шымы менен 3500дөн комплект. Бутуңдагы хумто 4800 рубль. 3800 сом болот ошондо? Сомго 3800 болот, ооба. Кожабы бул, эже, кандай? Ооба, кожа, натуральный. Жакты да мындай. Ооба. Видичи капкара. Булардын удобствосу дагы жакшы, хумто кийгендер билет. Могулардын баардыгын эле 4800гө түшүрүп койдук анан. 800 негизи канча? 5800дөн сатып атканбыз, аха. Элдер келип алдыбы, эже, ушундан? Ооба, жакшы. Кыргыздар деле. Жакшы алышат, а. Биздикилер билет бунун качествосун, эмелерин, размерлери бир размерге маломер жетет. Башка областтарга дагы салабыз Россиянын. Азыр Кыргызстанга дагы салып баштадык уже, Кыргызстанга дагы алышат. 3800 сом болуп калат ошондо. А, жакшы экен. Зарина эжекебиздин телеграм группасы бар. Телеграм группага катталгандарга, көп контакттарга тараткандардын арасынан беш адамга белекти берейин дейт. Мына ушундай бут кийимдерден беш адамга берет. Андыктан контакттар менен таратып, эжекебизге скриншот жөнөтүп, жазып коюңуздар. Эжекебиз өзү тандап, жанагы кылат, туугандар. Телеграмга ошо акциясы менен товарларды да чыгарып турабыз, новинкаларды чыгарып турабыз. Баштай беребиз анда, эже. Обзор болот, аха. Могуларды бирден көргөзүп чыгайлыбы? Ошондой жакшы болот. Скриншот кылганга оңой болот, э. Бааларын кошуп айта беребиз. Булар баардыгы 4800дөн. 4800дөн. Ооба. 4800дөн. Кончузун баары. Муну карагыла, бул вообще молодежный окшойт, э, жагы мына вид. Ошо баягы сен кийгендин эле башка цветтери. Моундай кара цветтери бар. Булардын ичи мембрана. Мыналар дагы эже? Ооба, ошолордон полный эле. Суу өткүрбөйт термо бут кийимдер булар. Буну аябай көп мына Москвада дагы баалап кийишет негизи. Ооба, буну жакшы алышат. Чындап эле, ооба. Анан мына трекинговыйлар 2500дөн. Анан биз могул горкаларга дагы скидка кылып койдук. Зимний горкаларга да 4500дөн сатылган горкаларды 3500гө түшүрүп койдук. Булар дагы асты үстү менен Россияда тигилген. 3000ден, 3500дөн сатылган костюмдарды буну 3000ге түшүрүп койдук. Ушулардан эле бизде весенний варианттар да келди. Могу, Жукараак да эмне бир аз, э? Жукараак, мынакей. Мыналарбы? Ошол 3500дөн кара цвети, анан ошондой. Анча калын эмес. Мына учурга кийсе болот мына. Ооба. Бунун моундай 2000 рубльдугу дагы бар. Эми, конечно, цена качество. 2000 рубльдан шымы менен. Жанагы фирмадан келип алгандар пока келе берсеңиздер болот. Келип заранее заказ кылып, анан по безналу тоже иштеп баштадык азыр. Баягы фирмалардан өткөндөрү по безналу ала албай аттык эле. Мынакей, могул 3000 рубльдан асты үстү менен. Бул материалы Канада. Жумшак, мына кармап көрсөң. Мындай приятный, удобный кыймылдаганга дагы. Жакшы тигилген. Жылуу экен бирок ичи. Посадкалары жакшы. Мына софтшелдерибиз бар. Мынакей, 3500дөн, тоже асты үстү менен, төрт карман, 3500. Ушул сомго 2000 канча болуп калат да? 2800 Жаман эле ылдый болуп калат, сом ачык болуп элечи. калат. Сом азыр вообще крутой болуп атат го бизде. Ооба, азыр. Номер один болуп атат. Мына жилеткаларыбыз бар, 1000 сомдон. Булар пока остатоктарын 1000 сомдон сатып Жакшы эле беребиз. кетти да негизи. Ооба, ушул бир 50 чакты калган, ошолорду 1000 сомдон сатабыз, анан кийин келгендерге уже башка баа коюлат. Могу шымдар бар, 3500дөн. И мына курткалар 3500гө түшүрүп койдук, даже 3000ге деле беребиз монучу. Могулар. The North Face, Nike. Мынакей, размерлери бар, расцветкалары бар. Эже, бул жактан жанагы арзандатып болгон бут кийимди дагы көргөзүп коесузбу? Эмне жерде бир айтып аттыңыз эле го. Арзан берем депчи. Мынакей, мыналар Сатып 2500, 2500дөн. А моундай зимний эми север жактагылар алса болот, 2000 рубльдан. Доставка кылдырса канча күндө жеткирет экен мына Почта Россиячы, мына Амбрушка жанагыларгачы? 6 күн, 7 күндө жетет го дейм. Могулар 1500дөн, даже ниже себестоимость, бирок булардын чоң размерлери калды. 1500дөн. Ооба, 1500дөн. Арзан. Буну жанагы складта иштегендер, сухой жерде иштегендер алса болот. Жылуу, бирок жакшы. Кирзовойлор мынакей, биз мына 3000ден сатып аткандарды 2500гө түшүрдүк. 2500. Булар суу кирбейт, билесиңер, азыр эртең эле уже жамгырлар башталат, жумушка алса болот ушуну дагычы. Бирөө жарымга Кыргызстанга белек кылам десеңиздерден аябай ушул бааланат, билесиздерби, туугандар? Ооба. 2 Анан килограмм кантка караганда ушундан жөнөсөңүздөр өтө жакшы болот. Анан мына кирзовой. Бул канча бул? Кирзовой өтүктөр 3500дөн. 3500. Бул производствода жок. Булар Каяктан чыккан бул негизи? Буну биз закрытый аукциондон гана алганбыз. Азыр только ошондой гана чыгып калды, булардын эмеде жок да, продажада жок. Анан кийин размерлери бар. 40-размерден 47-размерге чейин. Бул кирзовойду баардыгы айтпаса деле билет качествосун, эмелерди. Анан мына яловый өтүктөр бар. Яловый, мунун бирок ичи мехи менен. Мехи натуральный, бул тердетпейт, сасытпайт бутту. 8500дөн бул. 8500дөн. Оо. Турецкий оригинал эме бар, берцалардан. Берсе, аха. Нобук натуральный. Мына немелери, подошвалары да жакшы. Канча баалары? 4500дөн. 4500дөн, а. Бунун баасын айттык, 1500дөн деп. Берцалар бар, 3500дөн. Бизде кирзовой ушул берсаларды аябай баалашат негизи мына. Кончус кыскасычы, эже, мына. Ал деле ошондой эле, 3500дөн. Буну деле Капкара кылып кетип буну деле атпайбы? сомго которгондо арзан эле болуп калат да, 2800 ушундай сом Кандай болуп калат. которуш керек сизге, мисалы, Кыргызстандан ала турган адам? М банк? М банк бар, М банкты беребиз. М банкка которуп кое берет. Полный эле айтты окшойт, а? Ооба. Кыскасы, мурдага караганда 1000 сом, 1000 сом арзандаптыр. Келип, кийинип, алып жана кылсаңыздар болот. Башка областтарга да доставка кылып алдырыңыздар. Мына жанагы ИП менен төлөй тургандар, кыскасы, анын деле мүмкүнчүлүгү ачылыптыр, а? Ооба. По безналу. Туугандар, ошондой. Келип, кийинип кетиңиздер, группалар менен таратыңыздар. Мына бул кийимдерге жетишип калыңыздар. Мына арзан кирзовдорду алып калыңыздар. Кыргызстанга заказ бериңиздер. Жакшы күндөргө жолугалык. Эжекебиздин телеграм ылдый коюп койдум. Кирип катталып коюңуздар анан. Акыркы сөзүңүз болсо, коштошуп. Ошо телеграм, инстаграм, эменин Хумтонун дагы официальный сайтын ачтык. Эми ошол сайтын дагы коюп берсең, ошол Болду. через сайт аркылуу дагы заказ кылышса болот. Анан биздин ошо бир преимущество бар, ошо сайттан заказ кылбай, сайттан сразу Авитого өтүп кетет. А мына алыс жактагылар ошондой заказ кылса болот, потому что Авито доставкаларга скидка берип турат да. Кээде могу доставкасы 1 сом болуп калат, бесплатный болуп калат, 150 сом болуп калат. А моундай салсаң, 600, 700 болуп кетет да, например, СДЭКтен салсаңчы. А через Авито заказ кылгандардыкы арзан болот. Авито дайыма ошол мындай айландырып. Немелердин, транспортный компаниялардын ичинен скидка кылып турат. Кээде почтага, кээде Яндекске, кээде эмеге, Эксмайлга, ошондой кылып скидкаларды берет. Жакшы күндөрдө жолугалык. Көрүшкөнчө, туугандар, лайктан бирден басып калыңыздар. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.